Салам алейкум, Майк! Салам алейкум, Джейк Кот! Ой, кечиресиздер, Джейк Пол. На самом деле, Майк, сага Джейк Пол утулуп калганың үчүн подарок даярдадым дейт. Ошону анда эмесе сага көрсөтөлү. Койчу. Во-первых, я кыргызский не разговариваю, не понимаю, так что буду говорить на русском. Я хотел подарить этого голубя, Майк, за то, что ты мне проиграл, от души. Голубьпу магабы, э? Натуре базары жок. Майк, сага кандай, жагып атабы Джейк Пол подарить эткен голубь? Эмнеге подарить этти деп ойлойсуң? Мени голубой деп ойлоп атат окшойт, өзүнө окшоп. Не, не голубой, отвечай, ак нан үчүн өлүп кетейин ай. Голубойсуң десең, сразу түшүнүп калды го баардыгын. Натуре, Джейк. Голубой болсоң, голубоймун деп кой, учурашпайм сени менен, баняга барбайм дагы. Ладно, анда эмесе теманы бурайлы. Майк, бул көгүчкөндү сага 100 000 долларга сатып келиптир. Может, лучше спасибо деп койгону Джейкке жакшы болот. Спасибо ашказан не положишь дегенди билесиңби, братчики? И вообще, могул көгүчкөндү алып турупчу, мондай кармап турупчу. А может кто-нибудь забрать у него мой голубь? Ой, коркпой эле койчу, салып койдум мына кайра энеңди. Мен бул көгүчкөндүчү кыргыздар подарить эткен мага бүркүткө жедирем. Сразу беш бармак кылып туруп жеткен да, э? Ладно, анда эмесе давай, Джейк, жакшы кал. Давай, Майк, от души. Пошли, дружище, пока Майк тебя не слопал, я тебя заберу. Эй, жетин, коюп кой көгүчкөндү, мен бүгүн плов кылып туруп жейм. Утсаң, үйгө кетесиң. Саламатсыңарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр! Бизде Майк Тайсон менен белгисиз бир чычкактын ортосунда чабышуу башталууда. Чычкак дагы эле тирүү болуп чабышып жатат. О, кудай, бул эмне деген ай! Майк Тайсон жөн эле көчүгүн айрып, лепешка кылып салайын деп атат. Чоң сураныч, Садыр Жапаровго чалып койгула, бул бала үйгө барат бекен же сразу скорый алып кетишет экенби? Мен чоң апам сага караганда жакшы ойнойт, энеңди урайын. Давай, нормально ойночу. Макул, братан. Анда эмесе чабуул улантууда. Эмне болуп жатат? А, Майк Тайсон кайра түшүрүп салды буну. Той атта колуңан ушул эле келеби? Чабышпайсыңбы, энеңди урайын, кызга окшобой. Атаңдын башы сен жоголчума тийишпечи. О, кудай, дүйнөлүк чемпион Майк Тайсон утулду го! Ким буну билди экен? Мондай болуп утулуп калаарына белгисиз бир чычкакка. Ой, энеңди урайын, читер десе, мен сени үйгө алып келип, мейман кылып, тамак берип, жыргатып жатса, сен мени өлтүрүп койдуң ушинтип уят кылып, а? Болгону бир жолу эле гана, бир жолу. Жогол көзүмө көрүнбөй, энеңди урайын, читер. Майк, братан, салам алейкум! Кыргыздар сага подарок Салам алейкум. берди менде. Ага. Мына муну карасаң, жазып коюшуптур даже: «Майк, братан, сага Кыргыздарбы? подарок от души кыргыздардан», — деп. А, койчу, утулуп калсам дагы подарок бере беришти, э? Базары жок, кыргыздар жаман добрый, э? Чоң рахмат деп кой аларга. Базар жок, точно. Кел, салам айтып коебуз кыргыздарга. Эй, тартчы бол, э, тартпайсыңбы, энеңди урайын, жалдырбай. Тарткам уже. А, все, ладно. Майк, братан, кыргыздар дагы Кыргызстанга келип кетсин дейт от души. Качан барайлы? Эртең барып келбейлиби Кыргызстанга? Эртеңби? Эртең мен Жалал Абад Ситиге барат элем. Жалал Абад Сити Кыргызстанда да, братан, эмне, билбейсиңби? Анда ошол жактан жолугайлы. А, в натуре? Анан Баткенге барып туруп, бир эки бапештин көтүн айырып келели и насыбай атып келебиз, туурабы, ия, братан? Насыбайбы? Баткенскийби? Бар насыбай мына. Ох, энеңди гана берчи бир альчик. Базар жок, бул эмне, баткенский насыбайбы? Ооба, братан, мен бизнес ачып койгом Кыргызстанда баткенский насыбайды боюнча, ошондуктан реклама кылып койчу от души, хорошо? Мага да төлөйсүңбү акча? От души, пожалуйста, ништяк кылып кармап туруп реклама кылып Ладно, койчу от души. Актан урсун, өлүп кетейин, поделиться этем. Давай, давай, хорошо, сүйлөштүк. Баткенский насыбай топ, казахский насыбай жакшыраак. Ким айтты ушуну? Азыр көтүн айрым, бери келчи. Э, урчу, бул грушаны жалдырабай, бүт күчүң менен урбайсыңбы, бол. Уруп атпаймынбы? Биздин депутаттарды элестиртип ургун буну. Мына, уруп атам. Катуураак ургун дейм мен сага буларды. Уруп атпаймынбы? Ур дейм, энең дурайындын баласы, ур дейм мен. Катуу ур депутаттарды. Жаңы тренерим жакшы эле машыктырат экен, бирок ал кыкыра берет экен. Дагы 25ти чычкак, үстүңкүлөрдү катуураак тазала. Шорулдатып сий, акмак. Мындай машыктыргандан кийин, мындай тренер менен мен жаман көргөн однокласснигимди башын жулуп туруп, көчүгүнө тыгып салам. Сен деген тиги жаман көргөн душманыңдын өпкөсүн үзүп коесуң итиңе берип. Ошондойбу, э? Спокойно айырып саласың аны, я тебе отвечаю. Чын эле айтып атасызбы? Жок, ал сенин чочоңду үзүп салат. Эмне, кандай? Ал сени өлтүрөт. Сиз айтасызго, башын Сен жулам. өзүң айтып атпайсыңбы чындыкты айткын деп. Мен сага чындыкты айтып атам, ал сенин башың жулуп туруп, жерге тыгып салат, я тебе отвечаю. Эмнеге машыктык анда биз? Мына келди ал. Чык эшикке.